Баарына чексиз. Эмнелерге? Баарына. Мессенджерлерге, социалдык тармактарга, чалууларга, фильмдерге, сериалдарга, телеканалдарга. 4 жумага 550 сом. Шашылгыла, барыбыз кошулабыз. Переходи на О. Баарына чексиз. Ассаламу алейкум достор, Атлет KG каналынын жалпы катталуучулары кыргыз спортундагы жаңылыктар менен тааныштырабыз. Видеону көргөн соң жакса лайк басып, сөзсүз комментарий жазабыз. Анан албетте каналга катталып, коңгуроону басып коюуну унутпаңыздар. Казактардын октагон уюмунун чемпиону кыргыз мушкери Илимбек Акылбек уулу машыгуусун Таиландтагы Тайгер Муайтай спорттук залында улантат. Ал жүктөгөн сүрөттөрүнөн көрсөк, Алекса Грассо менен боло турган реваншка даярданып жаткан Валентина Шевченкога барды. Эми алардын бирге машыгар айтылууда. Спортчубузга ийгилик каалайбыз. Футбол боюнча улуттук кураманын чабуучусу Мирлан Мурзаев карьерасын Вьетнамда уланта турган болду. 33 жаштагы форвард Вьетнамдын эң күчтүү чемпионатында ойногон. Ханой футболдук клубу менен келишим түзгөнү кабарланууда. Белгилей кетсек, буга чейин Мурзаев Индия чемпионатынын 1-чи лигасында ойногон. Анын жаңы Ханой клубу 2022 жылы Вьетнамдын чемпионатын, кубогун жана супер кубогун жеңип алган. Бул сезондо жогорку лигада аталган клуб 3-чү орунда келе жатат. Эми кийинки оюну 2-июль күнү өтөрү маалым. Футболчубузга ийгилик каалайбыз. Кыргызстандын күрөш боюнча кыз келиндер курама командасы дүйнө чемпионатына даярдыктарын баштады. Команданын окуу машыгуу жыйыны 22-июнь күнү башталган. Эми 14-июлга чейин уланары белгилүү. Эске салсак, дүйнө чемпионаты Сербиянын Белград шаарында 16-сентябрда стартталат. Андан соң октябрдын башында Кытайдын Ханчжоу шаарында Азия оюндары да башталат. Азыр өтүп жаткан машыгуу жыйыны баягы эле лидер кыздарыбыз Мээрим, Айсулуу жана Айперинин баштоосунда болууда. 2024 жылы Франциянын Париж шаарында боло турган Олимпиада оюндарына карата Азия чөлкөмүндөгү спорттук күрөш боюнча квалификациялык мелдеш Кыргызстанда өтө турган болду. Башкача айтканда, келерки Олимпиадага Азиянын тандоо мелдешинен жолдомо алам дегендер эмки жылы Бишкекте күрөшөт. Бириккен күрөш дүйнөсү белгилегендей, бул турнир 2024 жылдын 19 апрелинен 21 апрелине чейин Бишкекте болот. Кыргызстан күрөш боюнча олимпиадалык лицензия берүүчү тандоо турнирин өз тарыхында биринчи жолу өткөргөнү турат. Бул албетте биздин спортчулар үчүн чоң мүмкүнчүлүк. Дүйнө чемпионатынан жолдомо алуу канчалык кыйын экенин жакшы билесиздер. Андыктан ал жактан ала албай калгандар өз мекенинде аракет кылып көрүшөт. Эки эле салмак менен чектелбей, көбүрөөк спортчубуз жолдомого илинет деп ишенебиз. Тандоо мелдешин Кыргызстанда өткөрүү чечими бизде өткөн рейтингдик турнирден кийин чыкканы анык. Аны жогорку деңгээлде өткөрдү деп баалашканы үчүн кийинки жылга кайрадан чоң мүмкүнчүлүктү берип жатышат. Кыргыздын мушкери Бусурманкул Абдибайыт уулу Instagram баракчасына мындай деп жазды: Ала тоодон океанга сапар, мүмкүнчүлүгүбүздүн баарын максатыбызга жумшай берели. Биз Кошмо Штаттарга карай сапардабыз деп жазып калтырды. UFC уюмуна аз калдыбы же жөн гана машыгууга жөнөп жатабы? Оюңуздар кандай? Досу Улукбек Карбек уулу мындай деп жазды: Досум, ак жол, бийик максаттарыңдын чыйыры дагы бир баскычка, жаңы этапка чыгып жатат. Эми кыргыз эли күтүп жаткан UFC уюмуна болгон кадамдарың алда канча жакындап жатканы баарыбызды кубандырууда. Биз сага ишенебиз, чемпион деп жазып калтырды. Өз кезегинде машыктыруучусу Кенжебек Чекиров кечээ күнү мындай деп жазды: Кыялдангыла, кыялыңарга аракет кылып умтулгула. Бусурманкул бүгүн Кыргызстанда акыркы машыгуусун жыйынтыктап, АКШга эртең сапар тартат. Кудай Тааламдан бул баламды алдыга койгон максаттарына жеткирсин дейм. Кыргыз элибиздин ар намысын бийик көтөрүп, океандын ары жагында көптөгөн ийгиликтерди жаратсын деп жазды. Спортчубуз Америка Кошмо Штаттарына учуп жатканы түшүнүктүү. Эми аркы жолун көрө жатарбыз. Бусурманкул UFC'деги биринчи кыргыз болуп калышы мүмкүнбү? Пикир калтырып, лайк басып коюңуздар.